Кач, кач, кач. Мешать этпей. Таза жетимиш экен, ака. Чыгып калат, тузак калат. 78. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, достор, урматтуу биздин жалпы жылкы сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн биз Озгурда жүрөбүз, туугандар. Озгурда бир жакшы акалардан сындуу кара кашка Амир деген кайман аты бар, ушул сласка, туугандар, сатууга чыгып атат. Бул аттын азыр маалыматын сиздерге айтабыз. Сиздерге толук мүнөздөмө берели. 31.05.2023 жылы туулган экен. Бул аттын ээси Жеңиш ака мүнөздөмөнү берсин. Азыр качан келген, дагы толук маалыматты сиздерге сурайбыз. Жеңиш ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, жакшысызбы? Жакшы, Замир. Ден соолук жакшыбы, ака? Аллага шүгүр, өзүң кандай, тынчсың? Кудайга шүгүр. Бүгүн энчиге келген кара кашка сатып чыгыптыр да, ака. Ооба, Замир, ушу сатыш керек болду атат. Акча керек болуп атат. Акча керек. Ооба. Бирок энчиге келген деп атасыз, ака, буну, а? Ооба, өзүм ошо 6 ай, 7 ай кылым алдында алдым эле өзүчө. Ошо Европа жактан алып келип беришти эле, короче. Ошондо 1,5 жылдан бери сизде азыр, а? Ооба. Почти. Ооба. 1,5 жыл ичинде кандай, ака, өсүп кандай болду? Аллага шүгүр, өстү. Ушу мына азыр бою 1,70ке уровеньге. 70ке такап барат экен, а? Ооба. Бул 2 жашар болду. 31-майда. Майда 2 жашка толуптур да. Ооба, кунан болду да. Кунан, а, жаныбарды эми, ака, тарбиялап, мындай минип неме кылып атасызбы? Замир, жазда көккө коер алдында ушу арыктаганда миндик. Миндиңиз? Бир айча ушу балам минди. Минилип жүрдү. Эми азыр ошончо эле багылып эле турат. Ушу күздө суук түшкөндө биротоло такай мингизем деп аттым эле. Эми бир эки минилип, жолун кыйла кыйла таап калдыбы? Ооба, жолун таап калды, ооба. Жолун тапты. Миндирет. Жаман адаттары жок. Жеп ичиштери, ден соолугу. Бул, ака, Кудайга шүгүр. өзүңүзгө прямой келгенби? Ооба. Прямой эле келди, а? Ооба. Бирөөнүн колуна алган эмесмин, өзүмө прямо келген да. Жакшы сарайда турат экен. Жем чөптү жакшы жейби? Ооба, жеп ичиштери баары жакшы. Баары жакшы. Эч айыбы жок. Ден соолугу, жеп ичиштери баары. Така көрө элек экен, ака. Жок, такалана элек. Замир. Ооба, такалана элек. Эми азыр буну, ака, бир жетелеп койбойлу. Минебиз, минбейбизби? Жок, минбейбиз, эми азыр туруп калды. Туруп калды десеңиз, а? Жаздан беричи, ооба, ушул жерде турат, эми камалбай эле ушул жерде. Бош эле турат мына. Бош Немеде. эле, ооба. Көк жеп, азыр канча, бир 10 күн болуп калды окшойт курукка өткөргөнүмө. Бир параметрлерин көрүп койбойлу, а? Дал келүүлөр. Майли, Замир, ооба. Ошодо неме кылып турат. Туягынын аркаңкысында шарт эле кызыл көрүнөт экен, ак бар экен мына. Ооба, арт жагында, ошо арткы сол жагында, арткы бутунда немеси бар, кичине агы бар. Агы бар экен. Кичине жипке кыйылган окшойт, а? Ооба, кичине жипке алдырган ошо. Келген кичинекейинде жипке байлап үйрөтүп аткандачы. Ошо жипке эле алдырган ошо. Анан бешенесинде кашкасы бар экен. Пешенесинде кашкасы бар, ооба. Мына, достор. Кашкасы. Ошо мурду кошулуп, кашкасы ошо сүрөттөгүдөй. Оо, сүрөттөгүдөй экен. Калган жеринде агы жок. Ошондой экен, а? Арткы сол бутунда кичине агы бар, анан кашкасы бар. Мүнөзү кандай, ака? Мүнөзү жакшы, Замир. Эч жаман тиштеп ала турган, Тепкен адаттары тепкен жок. андай жаман адаттары жок. Эң сонун. Ака, бир жетелейли анда, а? Жетелеп бастыралы. Баскан басыгында биздин көрүүчүлөр көрсүн. Так, Сен чыгарып бер. Чыгарып бериң. Мына, туугандар, баскандарын көрөлү. Бияка бур, бияка. Бурчу, кайтарчы, укам. Кете бер, кете бер алды. Бутунда эч бир айыбы жокпу, Жеңиш ака? Жок, Замир, андай немелер жок. Ошо кичинекейинде арткы көрүнөт бутуна. Кичине жип алдырган, жипке үйрөтүп атканыбызда. Ал жер уже карт болуп калыптыр уже, а? А уже, Кудайга шүгүр, уже. Эми бунун жеңилдигин сынаган эмес болсоңуз керек, ака. Жеңилдиги жеңил эле. Жеңил элеби? Ошо балам баягы минип атканда чаап, наоборот эгирилекте неме кылчу эле. Жеңил, Кудайга шүгүр. Оор баягындай эмес. Эми сласканы алам деген адамга канча деп баалайсыз, Жеңиш ака? А баасыбы? Баасын. Баасы жакыны 13 000 деп айтып атам неме. Жакын жери эле. Ооба, мен деле өзү жакшы акча кылгам. Кемин кылып дагы бересиз, а? Ооба. Кеми болот. Сүйлөшөбүз, ооба. Мына, достор, көрүңүздөр. 2 жашар болгону кунан экен, туугандар. Салыштырмалуу бою бийик. Ушу сласканы алам дегендер болсо, кайсы номерге чалып байланышат, ака? 0559 90 00 59. 90 00 59, а? Ооба. WhatsApp бар. WhatsApp бар. Болду экен. Мына, туугандар, кара ат сласка. Ушу бастырчы, түз бастырчы. Түз бастыр, бастыр. Чаткайган бир көрөлү. Кайтар эми. Болду, кайтара бер. Бияка жетелеп келе бер, Энер, э. Келе бер, келе бер. О. Кач, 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 кач. Бастыр, бастыр, бастыр. Болду. Ака, соодаңызга береке болсун. Рахмат, Амир, рахмат.